Гевер композициялар, гевер макалалардын дизайндары кандай жасалат деп салмалардын негизинде салмоо сыяктуу же моо сыяктуу кандай жасаса болот ошонун техникасын силерге биз силерге көрсөтүп коеюн. Алсак мен бул жерде шаблон даярдап койдум, карагыла, силерде моундай бир сүрөтүңөр бар да эле, жана муну бул фигуранын эмнесинен жараша, формасынан жараша текст ойнош керек болот атып. Андыктан эмне кылсак болот? Биринчи бардык тексттерди силер жайгаштырылышыңар керек, анткени эки жумуш болбош үчүн. Элестеткиле, бул жерде силердин темаңар бар да эле, мына темаңар бар, бул жерде моолар бар да эле, мына могу жерде силердин текстиңер бар да эле. Буларды жайгаштырып алдык да эле. Жайгаштырып алдык да эле. Бул 12 болуш керек, билесиңер да, 10 болуш керек. 10 туура. Булардын параметрлерин силерге айттым беле? Жаап кетет. Азыр биз текст сурап колдонгондо жаап кетет. Дейли. Эми ушунун формасына жараша текст сурап иштеш керек болот. Мисалы карагыла. Мен болсо аны астына чырайын да, могу жерде текст сурап бар, билесиңер. Мен буну колдонсом, мисалы монсун, ондай квадратка квадрат эле болуп чыгып атат. Же буну колдонсом биз тундуруп алдык. Азыр мен буну күйгүзгөндө кайра ошол жерден мындайча айтканда, азыр буну колдонсок эмне болот экен? Жалпы могу сүрөттүн мазмунуна жараша эмес, жалпы бул берилген мейкиндикке жараша төрт бурчтук менен берилип атат. А бизге кандай кетет? Ири сызыктар бар моундай, кыскасы формасын эмне кылыш керек болуп атат? Чагылдырыш керек болуп атат да. Бунун бир канча жолдору бар, бир канча методдору бар. Эгерде түз эле ушул индизайндан эле оңдойм десеңер, анда мындай кыласыңар. Могу тексттерди мисалы силерге тоскоолдук бербеш үчүн убактылуу бекитип турсаңар болот. Лок деген тапкыла. Мындай эле бекитип койгула. Эми могу жерден pen tool'ду алабыз. Pen tool'ду аласыңар дагы формасын берип чыгасыңар. Силерге ыңгайлуу болуш үчүн карагыла, эки чети эмне кандай симметриялуу, пропорциялуу. Андыктан бир эле жерин эмне кылып кетебиз? Чийип кетебиз. Ошондуктан биз эмне кыла алабыз? Мындайдан чийип алалы. Маяк тап ортосу деген бир белги коюп койдук. Андан ары жарымын эле формасын чийип алабыз, жарымын эмне кылабыз? Күзгүдөгү көрүнүшүн алабыз. Анан чийип баштайлы. Канып келели, серпил пен тул менен иштегенди билесиңер. Майдалабай жалпы формасын эмне кылыш керек?
чалдырыш керек. Кайын жылы акуль алсақ болу ғай? Кейін жылы алып келгенде жоқ бұны деген вектор болуш керек. Вектор болбосо тек сұрап жанағы біз қалағандай форманы бере албайбыз. Көріңір ашықша жерлерім мен қайырып қойып маяқ ұлы егет отпай бізге мұндайынан кетші керек андықтан маяқ бір жол бас қойып о маяқ келіп қойып тұрсын жена башымен аяғын не қойыз біріктіріп қойыз жена онда бір формасы пайда болды әмей ұшын алауызда бір көтшімесін алауыз трансформ а жоқ бұл жерден аман көрінері рефлект деген ұшыл күзгідеу көрінішін алады флип хоризонтал деген ұшанда индизайнда мұнда алып қатты флип так дисплей деформас мұн жерде байқатысан а мұна флип хоризонтал таптым болды өкөйін аласыңар өкөйін біріктіресіңер өкөйі бірігілік әзімше біріктіріш үшін Серге Pathfinder керек. Window Pathfinder. Ах, Pathfinder мына жерде бар. Мына қойып қойла. Серге қайсысы керек? Unit керек. Бірік болды. Емей, не қыласыңар? Бұны аласыңардағы текстің барын unlock қыламыз. Әмей, мұн көріңір чүйе қойдық бұл. Үшімін ала ұстағы текст сұрап қолдыңыз. Мұн жерден текст сұрапты шығару алы, Windows-ты текст сұрапты енді. Әйтті тұрат көріңір. Іштеріңір бұл қайра жақ қойдың. Әйтті қойсан болды. Онында функция сұрапты. Біз мұн күйгіземіз. Wrap around object shape дегенде. Берілген фигураның мазмұнына жараша текстерді ойнат дейді. Көріңір ұшыл жарыш ойын өт жана о жерден көйтөйіз топ офсетті 1, 2, 3, 4, 5, 6 ондай алып көп ол көтті о деген ондай осында окей ұшылын замат ойын өтатаным о жерлерінен көңіл бұрғыла текстер туралы отау бұл бөлет тау шоу да бұл бөлет шыңыр дейді бұл жерде тексті ала тұрбайлы қой мүмкін белгілейін де біраз кішірей тұрмыш қой ама үстінде ол қаран жөнге ұдайлы телі қой қойдыңызса артқа жүріп жүріп қойын мен бұны өз кішірейтейін дөтам неге өкөнтен қармам кішірейті өтам анткені мен бір өсінілі кішірейтсем мұнылы кішірейтсем мен олады дегенсі қалып қалады и ұшыл дал келбей олады андықта мен өкөн аламдағы пропорционал түрді alt shift control маусын жардам мен мандайынан кішірейті өтам көрдіңіз Әмі оны деген түсін алып салсаңыр болды. Қара түсті де. Үнді алып алып салды, ноуын десеңіз. Шында тек сұрап жүрі өрт көріңір. Көрелі, жейін деген. Шында онында техника құлдымғар. Әмі, мұғу ғандай жасылады. Мысалы, мұғы Чаплин
жалпы образ э келип отуруп эле. Кандай эле? Лимонный из них встречи. Шундай кызыктуу дизайндар колдонсо, журналдар, ой, кездер байрак болот. Жөнөкөй статикалыкка караганда бул дагы бир топ кызыктуу аткарылыш болот. Мурту. Тобун бертан кылбай эле. Мурттан жасап эле. Эки жумуш кылып туруп эле. Ошо эле пентул болобуз. Бул жерге бүгүн урулар кыздар сүйлөшпөйт. Негизи бул жерде кандай жасалып тур оригиналында? Бунун деген биринчи иллюстрациясын чыйып алышкан. Андан кийин бул текстерди берген. Мен ал жагын өткөрүп туруп, түз эле ошол образына жараша могул ашыкча детальдарды кесип салгым келип атат. Ал учурда эмне кылабыз? Биринчи маяны белгилеп алалы. Мен кетет экен. Мурутун калтыралы.
Азырча симметрия тийин жок. Мындай эле болжолдуу түрдө алып койдум. Бул жерде муруту болот. Артка жээп салайын. Эми жүзүн кесип салышыбыз керек, жаап менен деп салайын. Кыздар сүйлөшпөгүлө деп атам, бияктан мен тема түшүндүрүп атам, бияктан карагыла. Анан мен силерге жардам беребин бул. Силердин тиги тапшырмаңарга мындайча айтканда жардам болуп атат бул. Мен түшүндүрүп берип коеюн, анан шашпай сүйлөшө бересиңер. Форма бере алдык жана бунун аэрдроп бутулунун жардам менен пипеткен жардам менен муну бир түз салып алалы. Балким мындан да чыгарак болот. Мурутум о жерге киргизип коёюн. Форма бердин эле, бирок бул окшошпой калды. Бирок силер жакшынакай кылып жасашыңар керек. Эми могу текстерди кандай отургузабыз? Ошонусун көрсөтүп коеюн. Жерге чаптайбыз жана Ctrl B'ni басабыз дагы 3. Бул жерде колонканын саны 3, ортосунда аралыкты 5 дейбиз. Мындай болот. Чапта алдык текстти.
алса, эки колонка бөлүнөт. Ctrl B B деп жазгай. Ctrl B. Же болбосо Ctrl B. Text frame options small. А. Мам, он берешься. Том колчился. Эй, бун фигура учился. Он что-то чаяшь трасса текст. Эй, ваш кусок текст вокруг дольше. Что за что меня детально нагревели он? День чал техника с горшит. На кого? Леки. Эмич. Мисалы. Он дай да выбер. Техника барыкин. Ну куда лечу не вроде, жена логика, жена она лечила, знаешь, хорошо шлепнул. Нашел где-то шанс, текст чего-то штрал. Шунда я говорю, минимализм дизайн мне джесса, а его хозяк ты говорит. А я шунда с ретерну фону на вкладке везде. Дел не мега где-то шабул, сэр, бир стандарт кармал бабла был, не мега где-то шабут, учурга где-то шаб, арги арганда вот там, сам он грабил. Инфографика қолдың сұр болды. Инфографика қолдың сұр болды. Ошол қайсысы талгелсе мақұл. Серге башқысы ошол көрсетіп қойды. Отырып жасай әрге. Техникасын болса. Да оңайлы. Да қарап тұрса. Жасай келгенде. Жоқ, жасай келгенде ле оңай. Мысалы, PNG-ден алды ма, он сүреттіч. Мұнан кейін формасына жараша азырқында алып кесті. Анан кийин формасын улантты бул жерден, сүрөттү чаптап койду. Маяк ак фон берди. Ошону маяк кесип кетип атат да. Ошого жараша текстти жайгаштырды, маякка тамчыны койду. Өзүнчө бир неме ачып маякка. Болду, анан кийин тексттерди жайгаштырып койду. Бирок тете ортосу пустота болуп калган жокпу? Жок. Суунун тамчылатканын көрсөтпөй. Ошол суу жөнүндө кризис жөнүндө сөз болуп атат да. Көрдүңөр? Сом, он до горела, он до ее и сом утр. Я мол техника с горшетком Сергей. Ульяна, ушел срёт ничине, нели, мол эллипская джага штран срёту. Она им да говорю с ней срёту джау штрап труп, мол жерлен гейспчикан. Джелу с екинчиси ушел пинжи гатар фотошоп то наукалиген. Истинили чаптал план, ушел до могу. Бұты салаңлап тұрады, көрінен үшінде эффект пайда олды. Оған жасы олды. Келді жасы қалайым.